Ассалому алейкум, туугандар! Ушул дробилка сатылат. Дробилка универсал, жем чөп тарта берет баарын. Жем тартканда арпаны 15-20 мүнөттө тартат бир мешоктө. Жүгөрү сотосу менен где-то 15 мүнөттүн тегерегин тартат. Чөп пресс, саман пресс 2-3 мүнөттүн ичинде тартат ушул дробилка. Мотору кытайдыкы, оригинал, 100%, подделка эмес. Кандай темирден жасалган деп көбү айтышат. Темири тройка, заводской труба. Да, эмне, туугандар, бул Кара Балта шаары, Полтавка айылынан. Салып жибер десеңер, любой тармакка салып жиберебиз. Акчасы болсо 25 000. Үйдөн келип алып кетсеңер, жолуңарга түшүп беребиз. Ушу жасалган ушундай, автоматы турат. Могу эки брону чечсеңер, сеткасы турат буянда. Тигине медь, 100% оригинал. Бул үстүндөгүсү загрузкасы. Бир бычак, рессор. Чөп тартканда тиги сеткасы алынат. Могу үстүндөгүсү, бул загрузка, только жемге, кайта ордуна коюлат. Номер телефонубуз 703 90 95 30. Сурооңор болсо, WhatsAppка жазсаңар да болот, жооп бергенге аракет кылабыз. Туугандар, моторго гарантия берилбейт, биз сатып алганда бизге берилбейт. Ошон үчүн бул мотор кытайдык болсо да, бул жакшы. Мен өзүм да колдонуп жүрөм. Ушу иштеп атканыбызга 4 жыл болду. 4 жылдан бери ушуну иштетип эле жүрөбүз. Мотору 3000 оборот, 7,5 киловатт. Дагы сурооңор болсо, жазсаңар болот.